Аты жөнүм Баймуратова Кундуз. Мен Оштон келдим, өзү Оштон договор түзгөнмүн 2 миллионгочу. 35% төккөнбүз, кызмат акысына 4%тен 80 000 төккөнбүз. Азыр кезегибиз келип калыптыр ошо ала турган. Ошол жерге келдик, саат 1ге чакырды эле, күтүп отурабыз баягыдан бери. Жеңил эле болду, ошо акыркы келгенде азыр күтүп турганыбыз сал неме болуп калды, сабырыбыз кетип атат да. Күйөрмандарга алсаңар болот, баардыгыңар жакшы, жеңил эле болот экен. Алсаң, зато үйлүү болуп калат экенсиң да, ошол квартплата төлөп жүргөндөн көрөктү. Мен Калдарова Дарыякан. Ошо Иксандан үй алуу боюнча келгем, контракт түзгөм. Эми очередим жетип калды, ошого карап туруп, анан өзүм үй алып, анан келгем да. 35% менен. 35 плюс 4, э? Менеджериңиз ким? Динара. Эми мындай караганда, бир жагынан караганда жеңил болот экен үй алса. Анан мен азыр үй алып колума тие элек да, бирок уже Астанада турат. Дайыма ошентип иштери алга жыла берсин. Үйү жокторго дайыма ушинтип үйлүү кылып, аларды кубанычтарга бөлөй берсин. Мен Назарова Турдуниса, Московский район, Беловодскийде жашаймын. Анан бул Ихсан компаниясыга келип кайрылып, 50% төлөп, биринчи взносун төлөп койгонмун 4% немеси менен. Анан где то 2 ай болбостон, 50 күндө мага неме кылышты: акчаңыз даяр, үйүңүздү тандаңыз деп. Мен Кудай бергенден үй алдым, эки комнатный, мебелдери менен, бар жогу менен. Буюрса, не время алдым. Аябай жакшы Ихсан компаниясы, ыңгайлуу, мындай шарттары жакшы, иштөөчүлөрү жакшы. Келиңиздер, шашылыңыздар, сиз да үй алыңыздар. Аты жөнүм Көбдөков Ренат Даниярович, Таластан болом, Бишкекте турабыз. 35 плюс 4 деген программа менен алдык. Менеджерим аты Нурзат. И Нурзатка чоң рахмат, жалпы жамаатына чоң рахмат. Иксанга ушундай чоң жардам берип, үй алганга чоң көмөк көрсөттү, жардам берди. Биз буюрса кечээ алдык. Абдан ыраазыбыз. Негизи жалпы жамаатына чоң ыраазычылык билдиребиз. Семьям атынан, мен өзүмдүн атыман. Жалпы кыргызстандыктар үй ала албай жүргөндөр болсо, келиңиздер, чоң жардам берет экен. Ишенгиле, мына кечээ мен алдым, буюрса. Анан ушунун негиздөөчүсүнө да чоң рахмат, Акина эжеге дагы. И мен башынан баштап кечээ үй алганга чейин жардам берген мен менеджериме Нурзат эжеге да чоң рахмат. Алла ыраазы болсун, биз ыраазычылык билдиребиз.